Көчөдөн баштап бүткүл дүйнөдө бөйрөк күнү белгиленип атат. Bunun belgileнгени 2006-жылдан бери жылда болот. 2000-жылга чейин бөйрөктүн оорусу аз. Таасири анча эмес. Коркпой эле койсо болот деп жүрүшкөн. Ошол 2000-жылдары нефрология деген кесип бар. Бөйрөк оорусу менен аркалашат. Ошолор сүйлөшүп отуруп, дүйнөдө чыккан, ар кайсы жерде чыккан журналдардагы башка маалыматтардын баарын изилдеп келишип отуруп, чогуу сүйлөшүп, бир жыйынтыкка чыгып, бөйрөк оорусун эмне, качан муну айтсак болот, качан курч мүнөздө жүрөт, качан өнөкөт болот, кандай таасири бар ден соолукка деп ошол көп отурушуп сүйлөшүп, белгилүү нефрологдор бир жыйынтыкка келгенден кийин ошол мурда билинбей жүргөн маалыматтар чыга баштады. Маалыматтарды чогултуп бир жыйынтыкка келип, баары дүйнөдө бир тил менен сүйлөшкөндө ошо ачык мындай билинбей жүргөн таасирдүү кабарлар келет экен. Ошонун негизинде бөйрөк оорусу көп экен. Ооругандар көп экен бөйрөк менен. Бул пандемия экен деп. Биз пандемияны 2019-жылдан баштап айтып калбадык пандемия деп. Бөйрөктүн оорусунун пандемиясы ошо 2000-жылдары билинген. Ошондо эле айтышкан, бул бөйрөктүн оорусу пандемия экен, эпидемия экен. Анан таасири аябай күчтүү экен. Эсептеп келгенде элдин 10% бул бөйрөк оорусу менен ооруйт экен. Анан изилдеп баягы ошончо элдин ооруганын билгенден кийин алар ошол ооругандарды каттап, аларды изилдей баштаганда көрүнгөн. Бул көбүнчөсү бир орунда токтобойт, турбайт экен. Ал өсө берет экен, бөйрөктүн ишин начарлай берет экен. Анан ошо 10%, биздин Кыргызстанда 7 миллион болсо, 10% 700 миң киши ооруйт экен. Ошол ооругандардын теңинен көбү бөйрөк иштебей калганга жетпей эле зыян болот. Көбүнчөсү ушу жүрөктүн кан тамыр оорулары менен зыян болушат экен. Анан бөйрөк иштебей калгандар 0,3% гана болот экен. Ошол 0,3% ошо бизге эсептеп келсек 700 миң бул 10%, 1% 7 миң, 70 миң, то есть 70 миңди 0,3-ü где-то 21 миң киши. Ошо 21 миң киши жылына бөйрөк иштей алат. Ошентип ушундай жыйынтыкка келишти. Анан дагы бир жаман жагы, ар бир 10 жылда бул сан, элдин ооруган саны көбөйөт. 2 эсе болуп көбөйөт. 10% болсо 20%. Анын баары ошол 2000-жылдан бери 2 жолу 10 жылдык болду. Ошол 10 жылдын ичинде дагы көбөйдү. Дагы бир жаман жагы, жаштар ооруйт. Көбүнчөсү бөйрөктүн оорусу менен жаштар ооруйт. Анан алар жанагыдай жүрөктүн оорусу, кан тамырдын оорусу менен эрте эле зыян болгон үчүн алар карыган мындай өйдө жашка жетишпейт көбү. Алар жаш бойдон ошо 40-ка чейин эле зыян болуп кете берет. Башка оорулар кийин билинди.
башка ооруларга дагы жабышып алат экен. Жөн жүрбөйт. Анан жана билинбей дагы бир эмеси бул тилсиз жоо. Бөйрөктүн оорусу тилсиз жоо. Билинбей туруп эле адамды алып кетет. Ошон үчүн аябай коркунучтуу. Көп себептери бар. Көп себептери бар. Анан ооруга алып келген. Эң биринчи орунда бул инфекция. Көп кездешкен бул жаштардын арасында ангина, кариес. Сиздер көбүңөр билбейсиңер, тишиңерди көрсөтпөйсүңөр, дарылабайсыңар, маани бербей жүрө бересиңер. Ал болсо ошол билгизбей туруп бөйрөккө таасир берет. Ада бөйрөккө оорусун алып келет. Аны дарылабайсыңар, бөйрөктүн зыян болгонун билбейсиңер. Биздин Кыргызстанда дагы ушу капыстан болчу нерселер көп экен. Бул ушу биздин Кыргызстан боюнча биздин элдин саны 7 миллион азыр. Мурда ошо 5 миллиондун убагында экен, азыр болсо 7 миллион. Ошондо азыр бизде көбүнчөсү бул жана силер билесиңер, бул жер көчүп кетип атат, басып калып атат. Жер титирөө ар кайсы жерде болуп атпайбы? Өзгөчө азыркы Турциядан кийин, мурда Спитак Союздун убагында. Ошо Спитактагы жер титирөөдө ушунчалык элдин катмарында басып калганда, медицинада ошол басып калган оору, синдром длительного раздавливания деген бар. Ошондо биринчи очередь бөйрөк иштебей калат. Курч мүнөздө. Ошо Спитакта аябай көп болуп, СССРда ал убакта ошо жана жасалма бөйрөк деле аз болгон. Ошонун мамлекеттин баарына кайсы жерде ошол аппараттар болсо ошонун баарын чогултуп Арменияга алып барып ошол аппараттар менен жардам беришкен. Анан кансыз жашоо алардын иштебей калат, бөйрөгү зыян болуп кете берет курч мүнөздө. Ошо бизде жер титирөөлөр 0 относительно уязвимость погибших год 0,555 жер титирөөдөн. Андан кийин эң оползний мына. Анагыдай жер көчүп барып басып калгандагылар. Анан авариялар, транспорт. Ушулардын баары элдин жашоосун, элдин ден соолугуна таасир берип атат. Капыстан болчу ушундай окуялар бизде да бар экен. Ошон үчүн ушуга даярданышыбыз керек, билишибиз керек. Ошол бүт дүйнөдө эле эмес, локальный, бизде да ошондой болот экен да. Жер титирөө, суу каптап кетиш, Ошто жана суу каптап, чактын суулар көтөрүлүп, эметип атпайбы? Ошолор согуш, алар жөн локальный эмес, дүйнөдө да көбөйүп атат. Алар жашоого аябай таасир, терс таасирин берет экен. Алардын калтырган эме мындай таасири эң көп. Ал элге, материалдык, экономикалык, башка эме жаратылышка тиги ошонун баарына таасири мындай терс таасирин берет. Ошонун ичинде жана мен айтпадым, 10% дүйнөдө бөйрөк ооруйт эл. 8,5 миллиард болсо, азыркы эме боюнча 850 миллион адам бөйрөк ооруйт. Алар ушундай капыстан болгон ар кандай катастрофа, ошолордун баары аябай таасир берет экен. Терс таасирин берип,
ошо элди бизде Кыргызстанда жанагы мен айткан эл алар колунда барлар аны келип атат. А колунда жоктор андан көп. Тиякта. Бизде ошол алар келбей, анын баары ого бетер күчөйт бобуреки ушундай катастрофада. Эл келе албай калат. Ал ден соолугун ойлобой, тегерегиндеги бала бакыра ана-мынасына жардам бергенге аракет кылып, ошо ооруга келип көрүнгөнгө шарттуу болбой калат. Дарыланган эле эмес. Медициналык жардам баары кыскара баштайт. Ошол эл ала албай калат. Суу каптаганда деле ошол чыга албай калышат. Эгерде ошол эле убакта бул азыр дүйнөдө, ошонун ичинде биздин Кыргызстанда инфекциялык эмес оорулар деп мурда инфекциядан ковид болуп электе инфекция азайды, эми инфекция эмес оорулар көбөйүп атат деп ошондо 4 ооруну тандап алышкан. Саны боюнча. Ал жүрөк кан тамырдын оорусу, экинчиси бул кан диабети, үчүнчүсү рак, төртүнчүсү өпкөнүн өнөкөт оорулары. Ушул бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму ушул 4 оору боюнча атайын иш чара программасын түзүп, бүткүл дүйнөдө ошол иш чара жүрүп атат. Ошол эле убакта биздин Кыргызстанда мына 10 жылдан бери ошол 4 ооруга, инфекция эмес ооруга деген программа бар. Бирок алардын ушулардын арасына бөйрөктүн оорусун киргизген эмес. Кийин билинди да. Ошо бөйрөк булардан да жаман экен. Эми карап көрсөк, ошол эле кан тамыр, жүрөктүн оорусу дагы бөйрөктүн оорусуна алып келет. Кан тамыры менен жүрөктүн оорусу биздин Кыргызстанда эң аябай элге запкысын тийгизип аткан оорулар. Ал жүрөктүн коронарный артериясынын оорусу, андан башка оорулары бар. Анан кан басым көбөйгөн. Ошол кан басымдын көбү бизде 40% элде бар. Кан басым бара-бара барып бөйрөккө таасир берип, бөйрөктү иштетпей салат. Атайын ошондой түшүнүк бар. Кан басымдын жогорулуусунан бөйрөктүн иштебей калышы. Нефросклероз деп. Бул биринчиси. 10 жыл канчалык кан басымынан ооруган көбөйгөндөй жыл көбөйө берсе, ошол бөйрөктүн оорусу да көбөйөт. Андан тышкары кардиоренальный синдром деген түшүнүк пайда болду. 5 жыл, 7 жыл чогулуп калды. Ал кан жүрөктүн оорусу менен кан тамырларынын оорусу бара-бара баары бир эле бөйрөк алып келет экен. Бөйрөктүн оорусуна. Ошон үчүн кардиоренальный синдром. Курч мүнөздө же болбосо өнөкөт. Курчу болсо бул инфаркт болгондо шок, кан тамырынын кандын басымы аябай түшүп кетет. 90-60тан ылдый болот. Ошол кан басымы түшүп кеткенде ал ошо шоктон болгон бөйрөк деп коет. Ал курч мүнөздө бөйрөктүн иштебей калат. Бул биринчиси. Анан өнөкөт оорулар менен болгондо жүрөктүн ал дагы баары бир бөйрөккө таасирин берет. Ошон үчүн бул ошо жүрөктүн оорусу. Андан тышкары кан басымын айттым, ана диабет. Сахарный диабет аябай көбөйүп атат. Кант диабет. Ал кант диабет биринчиси инсулин керек, экинчи тиби бар, ал инсулин жок. Мурда ойлошчу да, ошо биринчи тиби, то есть инсулин менен жаш балдар ооруйт, инсулинге байланыштуу болгон диабет. Ошол бөйрөк иштетпей салат деп. Көрсө экинчи тиби дагы инсулинсиз эле диабет, ал дагы бөйрөктү 10 жылды 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл ошо
канчалык башталгандан баштап убакыт өткөн сайын бөйрөктүн иши начарлай берет. Бөйрөктүн иши начарлап, кант ошо диабеттин бөйрөгү оорусун алып келет. Ал дагы жанагы өнөкөт бөйрөктүн иштебей калышына алып келип атат. Бул дүйнөдө азыр жанагы мен айтпадымбы, бөйрөктүн оорусу инфекция деп. Биздин Кыргызстанда бөйрөктүн иштебей калган шартына биринчи орунда бул гломерулонефрит деген оору бар. Бул инфекциядан болот. Бөйрөктүн ичинде түйдөкчө бар, гломерулы, клубочки. Ошолор ооруп, анан алар иштебей калат дагы, адам жанагы жасалма бөйрөккө же болбосо трансплантацияга барат. Ошонун себеби болуп бизде Кыргызстанда гломерулонефрит. А гломерулонефритке алып келе турган бул инфекция. Экинчиси диабет. Экинчи шарты ошол бөйрөктүн өнөкөт иштебей калышына диабет. Үчүнчүсү кандын басымынын жогорусу. Ошондо дүйнөдө болсо азыр кээ бир баягы өнүккөн мамлекеттерде биринчи орунга диабет чыкты. Диабет чыкты, экинчи орунга гломерулонефрит азайып түшүп атат. Ошон менен алардын ошо өнүккөн мамлекеттердин караштырып көрсөк, Япония болобу, Америка болобу, аларда биринчи орунга диабет чыгып, экинчи орунга гломерулонефрит азайды. Ошондуктан биз ошол гломерулонефритти жакшылап дарыласак, эрте дарыласак, алар азаят экен. Ошону менен биз бөйрөктүн ишин иштебей калышын, элдин санын азайта алат экенбиз. Ошол тармакта азыр биз иш алып барабыз. Бүт мамлекетибиз боюнча. Ошол гломерулонефриттин санын азайталы деп. Диабет менен да күрөшүшүбүз керек. Жанагы жүрөктүн оорусу менен күрөшүшүбүз керек. Жүрөктүн кан тамыры. Өзгөчө ушул бөйрөктүн жанагыдай жаман таасири канчалык экономикалык жактан эл жашоосу кыйын болсо, ал ошончолук бул бөйрөктүн оорусун көбөйтөт экен. Тамак тойлоп калат. Начар тамак, сбалансированный мындай азыркы медицина айткан тамакты колдонбосо, ошо тамактын сапаты да начар болсо, ал бөйрөккө терс таасирин берет экен. Качан андай болот? Ал кембагалдарда жашоосу начар болсо, ушулар көбөйөт. Анан силер билесиңер, биздин аймактарда кээ бир жерде тузду чайга салып деле ичишет. Нанда туз бар, чайга салат. Ал дагы туз канчалык көп болсо, ал дагы кан басымга таасир берет, бөйрөктүн оорусун батыраак кылып келет. Ошон үчүн муну дагы биз айтышыбыз керек. Болбойт мындай деп. Эмне үчүн салышат? Ойлонуп көрсө, бул жана чайга тиги нанда туз бар, анан байкуш эл колунда жок, нан менен чай ичкенде, карандай чай ичкенде, туз менен тамак ичкендей болуп сезишет да өзүн. Жөн эле суу ичип атпай, тамак ичип аткандай болуп. Анан куурма чай ичишет. Ал да туздуу. Ошентип элибиз дагы баягы жашоосуна жараша баягы тамак сууга ошо тузду салып, ар бир чыны чайга тузду салса, бир 3 чыны ичсе эле канча туз болуп калып атат. Ал күнүнө бир 3-4 маал тамак ичет, чай ичет. Анан кечинде тамак, анысы да туз, ошол туз менен. Ошентип ушу пандемия инфекцияны эрте унутканыбыз туура эмес экенин ковид дагы көрсөттү. Биздин Кыргызстанда эле көп болду. Жердин баары, дүйнөдө, мына ореки ар жагында кызыл, бул дүйнөдө пандемия аябай оттой болуп күйдү. Биздин больницалардын, поликлиникалардын алдында силер деле байкадыңар, тизилип жаштар турат. Ушул жерде жыгылып атат байкуштар. Жыгылып кире албай,
кезек көп болып, мен өліп атам, өліп баратам деп жығылып атышты байқұстар. Медицинадағы шарт біздің мамлекет аған даяр емес болды, шундай. Bir заматта ошондой ел болоруна. Аябай көп зыян болды. Ошонун баары ошол эме болду да, мындай таасир береді. Аны инфекцияны унутканга болбойт экен. Мына Кыргызстанда азыр ушу күндө 480 миллион, 81 миллион ел адам ковид менен бар. Ошонун ичинен 6,1 миллион биздин Кыргызстан элине жакын сандагы эл өлүп кетти. Биздин Кыргызстанда болсо 201 миң киши ооруду коронавирус менен. 2-3 миңден ашык киши зыян болду. Бул мына мен медицинада иштегениме 74-жылдан бери иштейм да. Ошондон бери ушундай ооруга жолуккан эмес. Баарлык ушунчалык баарлык органдар ооруйт экен. Аябай эме болгондо өпкө, жүрөк, кан тамыр баарлык. Чыт билбей каласың, даам билбей каласың. Сөөктүм эле, сөөктүн ичинде чучуктар чыркырап атат. Ушундай оорутат экен. Температура 39. Тер кетет. Чака менен суу куйгандай терде. Ал жок. 15 килограмм. 3-4 күн ичинде 15 килограммга чейин салмагы түшөт. Өпкөнүн ичинде жана эмелер пайда болот. Фиброз, уплотнение. Жүрөк, кан тамыр баары ооруйт да. Ошондо курч мүнөздө ар кайсы биздин органдар иштебей калып өлүп атты. Дары жок, билбейт. Кантип алып калат. Жөн эле азыркыга чейин көп жерде билишпейт. Анан ушуган дагы бир биздин саламаттык сактоо жагыда даяр эмесин көрдүк. Бизде семейный врач, үй бүлөлүк дарыгерлер деп өткөнбүз да. Терапевт жок, педиатр жок, инфекционисттер аз. Ушунун баары аябай жаман кылды. Эми азыр кичине өзгөрүлүп атат. Ошонун ичинде бөйрөктү ковидтен где-то 10-20% курч мүнөздө оору болот экен бөйрөктүн. А калган өнөкөт ооруларды күчөтөт экен. Бул биздин бөлүмдүн изилдөөсү. Ошентип ал бөйрөккө да ошондой таасир берет экен. Анс деле өзүбүздө кыйын болуп атса, ковид ого бетер кыйнады. Ал убакта жанагыдай чыкпай калдык да тышка, туурабы? Өнөкөт оорусу менен ооруган адамдар дарыга жете албай калды, өзүнүн денсаулыгын текшерте албай калды, бара албай калды, коркуп, тышка чыга албайт. Аптекадан барып убагында өзүнүн дарысын билбейт. Андан тышкарыдагы баягы дарылар аябай кымбаттап кетти. Калың катмар ошо дарыларды ала албай калды. Оорулары күчөдү. Андан кийин анын артынан бул мына жабылып калгандагы бир эле мисал марафон. Бизде Кыргызстанда чоң мындай чиновниктер келгенде жолду жаап салып атпайбы? Ошол да таасир берет экен. Мына марафондун убагында жолду жаап салышкан. Ошондо оорулар көбөйүп кетет экен, жол бири-бирин жете албай калат да. Аптекага жете албайт, поликлиникага жете албайт, больницага жете албайт. Ошондо өлүмдөр көбөйүп кетет экен. Бул ошого чейинки болсо, ал болсо, ошо марафондун убагында жол жаап салганда ушундай терс таасир берип. Ошон үчүн эми бул өйдө жакка
президенттин администрациясы көчөт, министерстволор көчөт, ошол ачылган, жабылган азаят. Бул дагы өзүнүн таасирин берет экен. Ошон үчүн туура кылып атат. Анан бул жер титирөө. Жер титирөөдөн мына үйлөр баары басып калып, аябай көп кырылып атат. Анын баары терс таасирин берет. Чыга албай калат. Көп киши калат ичинде. Оор нерселер басып калат. Анын баары сындырат. Ошо басып калганда дагы шарт чыгарып ала койсо, эгер басып жаткан кишини чыгарып ала койсо, ал дагы терс баягы басылып жаткан жерде уунун баары чыгат дагы кан тамыр менен бүт органдарга тарап, бат эле токтоп калышы мүмкүн жүрөгү же бөйрөк. Ошон үчүн аны байлап акырындан бошотуп, өзүнүн ыкмалары бар, ошону жардам берген. Отунбаева президент болгонго чейин Кыргызстанда бир эле жерде диализ бар болчу. 7 ооруга жасалчу. Азайып отуруп жабылган калган, такыр жокот. Мен алдын ала айтып коеюн, азыр 36 бөлүм бар. Баарлык аймактарда. Азыр эми райондордо ачылып атат. Муну мамлекет ачкан жок, эл өзү ачып атат. Менчик бөлүмдөр. Анын көбөйгөнү жакшы. Мен министерствода дагы барып, ушундай жер титирөө болсо, же болбосо өрт чыкса, же ууланса эл, ошого мындай курч мүнөздө жардам бергенге атайын служба болуш керек. Бөйрөктүн ишин иштете турган аппараттарды алалы деп жүрчүмүн. Эми мына азыр биздин бөлүмүбүзгө бүгүн бир аппарат келди, атайын. Ошол курч мүнөздөгү оорулар. Ошонун баары бүт областтарга барат. Эгерде буга чейин өнөкөт оорулар кыметип атса, эми курч мүнөздүү ооруларга дагы көңүл бурула баштады. Ошондо булар керек болот. Ошол аппараттын баарын бир жерге алып барып. Андан тышкары медицина бир жерде турган жок. Ал жаңылар чыга баштады, портативный. Кичинекей тумбочкадай болгон. Алар да келет буюрса. Ошондо бул элге жардам бериш көбөйөт. Элдин көп катмары ошол эмени мындай колдонуп калат, жашоосу кайрадан келет. Анан ошол служба здравоохранения аябай чымырканып, ошо улам болуп аткан жаңы жанагы инфекция эмес ооруларга, аларды дарылаганга, эгерде убагында таасир бербей калса бөйрөктүн ишин почечный недостаточность же болбосо өнөкөт оорусун алып келе турган ошолорду жардам бериш үчүн мындай аракет кылып атат. Бул 4 эле, жана айтып атпайбы, биздин Кыргызстанда 4 эле ооруга көңүл бурулат. Бөйрөктү ушунун арасына кошкула. Ушун керек экен деп айтсак болбойт. Андан тышкары дагы жанагы биз вакцинация деп эдикпи? Андан чыкты экинчи, үчүнчү жолу кайрадан бустерный эмелер менен вакцинация. Ошондо бул изилдөө боюнча биринчи жолу жасаганда 1-2% өсөт экен бөйрөктүн оорулары, ал эми экинчи жолу жасаганда андан 3 эсе көбөйүп кетиши мүмкүн экен ошол оорулар. Аны ошо жасап атканда байкаш керек экен. Бөйрөк ооруган кишилерди экинчиси, үчүнчүсүн жасаганга болбойт экен. Ушуну билиш керек да. Анан инфекция эмес ооруларды биз көбүнчө убакта ошол туура эмес, жашоону туура эмес кылып жүргөнүбүз, анын үстүнө саламаттык сактоо жагынан көп убакта мындай акча, материалдык тиги булар бөлүнбөй, алар болсо азыр болсо эң мындай арзан бул ошого ооруга жеткизбей дарылоо. Азыр биз ушуган баратабыз. Өнөкөт ооруларды дарылабай, аларды
эртерээк таап, эрте дарылап. Бул бөйрөктүн оорусунан эле айтып койсом болот. Бауыреки трансплантация болгон ооруларга аябай кымбат дары керек. Биз бөйрөк иштебей калгандан кийин ошол дарыны берип атабыз. Жаштарга болсо ошол дарыны жана бөйрөгү жаңыдан ооруп аткан ошол дарыны берсек, өзүнүн бөйрөгү айыгып кетет. Өзүнө калат. Ошогон барышыбыз керек. Азыр биз өзгөртүп ошогон баралы деп сүйлөшүп атабыз. Анан 45% жанагы 4 оору, ошонун ичинде бөйрөктүн оорусу 5-инчиси болуп. Ал эми 55% башка оорулар дагы таасир берет экен. Ошонун ичинде эле жана мен айткандай бөйрөктүн оорусу. Ошон үчүн мындай таза ден соолугуна карап ар бир адам оорубаганга аракет кылып. Ошентип биз даярдыгыбыз ошол Капыстан болчу катастрофаларга ошолордун баарын дарылап убагында ошол эле инфекция эмес ооруларды, анын ичинде бөйрөктүн оорусун, ошо мындай капыстан болчу коркунучтуу нерселерде ушул бөйрөк ооруларга аябай терс таасир тиет экен. Ошону алдын алып калышыбыз керек. Алар мамлекеттин башкаруу органдары ошолордун баарын өзүнүн иш чарасына киргизип, алар эле эмес, калың катмардагы оорулар дагы ошону эске алып, ошону колдонуш керек. Биз эмне жасап атабыз? Биз ошол жаңы тармактарды жанагыны киргизип, клинический руководство протоколдорду даярдап, анан врачтарды окутуп атабыз. Частный жана менчик диализный 36 эмелер, ошонун баарына жардам берип, аларда качествосын көтөргөнгө бүрсү күнү ошо бүт диализ, республикадагы диализдик борбордун дарыгерлерин чакырып, аларга лекция окуп беребиз. Маалымат иш жүргүзүп атабыз. Ошентип алдын алыш үчүн бул биринчи, экинчи, үчүнчү мындай деңгээлде жардам бериш керек. Биринчиси бул калың катмак. Риск фактор бул ожирение. Семиз болгондо да бөйрөк иштебей калат. Иштетпей салат. Сахарный диабет, кан диабети, артериальный гипертензия, поликистоз. Дагы бир айта турган нерсе, бизде салмагы аз төрөлгөндөр. 2,5 килограммдан аз. Болбосо 7 айлыктар. Булар башынан эле бөйрөгү ооруганга ушундай контингент болот да. Алар эрте ошолордо кан басым болот, көтөрүлөт, анан бөйрөк иштебей калат. Ошолорго убагында аларды таап, туура тамактануу, туура дарыланып жүрүү, кандай дары ичиш керек, ошолорду колдонушубуз керек. Мына ошо персон, менеджмент аларды. Андан кийин экинчиси бул ооруган адамдарды убагында дарылап, аларга туура дарыларды берип, контролдойт. Анан үчүнчүсү болсо ошол ооруларды кыйындап кеткен убагында ошолорду анемиясы болобу, башка кыйын нерселери бар, ошолордун баарын убагында дарылаш керек. Ушунун баары колдонулат. Андан мына 8 бул эмне кылышыңар керек? Өзүңөрдүн ден соолукту алып калыш үчүн. Ал өзүңөр мындай эмеңерди, физический формаңарды сакташ. Күнүнө 30 минут басып же чуркаганга. Труссой, сөзсүз. Ошондо 5 күндө 150 минут. Анан сахары текшерилет. Фильтрация деп коет. Бөйрөктүн ишин ар бир адам өзүнүн кан группасын билет, туурабы? Кандай группада каны бар. Ошондой эле бөйрөктүн ишинин ылдамдыгын жылына бир жолу эметип туруш керек. Ушул фильтрация 60га түштү. Ошондон ылдый болду, бөйрөк өнөкөт оорусу бар. Кан басымыңарды көргүлө. Жакшы тамак ичкиле. Суу, 2 литр суу күндө ичиш керек, жок дегенде. Тамеки тартпагыла.
И без рецепта 1,5 орағанда барып аптекадан дары аласыңар да, силерге бруфен берет. Ал болсо бөйрөк иштетпей салат. Ошондой дарылар бар. Жанагы Кытайдын ар кандай тяньши анамна деген дарыларын колдонуп атышат. Ошонун баары бөйрөккө уу. Аны колдонгонго болбойт. Дарыгер жазган жокпу, колдонбогула. Алар мындай текшерилген эмес. Жөн эле акча менен жасап атышат. Анан ошол эгерде жана мен айткан заарадан белок чыкса, сахар көбөйсө, фильтрация азайып кетсе, аларды сөзсүз регулярно мындай текшерип туруш керек. Өзүнүн ден соолугун текшерип туруу бул элдин чөнтөгүнө жараша болот экен. Ал глюкозаны, гликозированный гемоглобин деген бар. Ошону менен кан 3 айдын ичинде кандай жүрөт, глюкоза кандай жүргөнүн текшериш аябай акчасы аз болсо текшербейт экен. Андан тышкары мына креатининди дагы аз эле текшерет. Фильтрацияны текшербейт, жүрө беришет экен. Ошентип ушул көрсөтүлгөн анализдерди жасоо бул дагы чөнтөгү жакшы болсо өзүнүн ден соолугуна жүрүшөт экен. Бул болсо ошол эле. Экинчи бул районный больница ошолордон кандай текшерген. Ал дагы көп жерде текшериле бербейт. Анчалык кембагал болсо ошончолук өзүнүн ден соолугуна бул белгилүү. Бизде болсо мына биз 18-жыл, 19-жыл, 16-жылдан баштап ошо биздин врачтарды окутуп атабыз. Ошол көбөйүп келатат. Бул болсо региондордо кандай окутуп атабыз врачтарды. Алардын баарын ошо силерге айткандын баарын айтып берип, бизде Кыргызстанда азыр айтпадым 36 бөлүм бар диализ боюнча. Ошондо 2600 адам жасалма бөйрөк менен жумасына 3 жолу келип 4 саатта тазалатып кетип атат. Трансплантация болгондор азыр 766 киши. Акыркы жылдын ичинде 22-жылы 149 кишиге пересадка болду. Ушуларга кеткен мамлекеттин акчасы 1 миллиард 360 миллион сом кетти. Канчалык маани. Эгерде Кыргызстанда ден соолукка 27 миллиард берсе, почти 2 миллиард акча бөйрөккө кетип калат. Жаш балдарга эмес, ооруган. Бөйрөк иштебей калгандарга. 90 баары эле бөйрөк иштебей калгандар бул кан басымын канда анемия болот да, түшүп кетет гемоглобин. Ошону ордунтуп туруш үчүн ушундай дарыларды менен дарыланышат. Муну дагы күч менен киргиздик. Сурооңор болсо? Менин суроом мындайча, бизде мисалы үчүн бөйрөк ооруганын кантип белгилерин билип, ошого карап анализ тапшырып, өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрсөк болот. Анан анализ тапшырганда дагы мисалы үчүн кайсы направление боюнча деп тапшырыш керек. Бул бөйрөктүн ошо айтпадымбы, билинбейт. Билингени бул шишик пайда болот. Көздүн алдында, бутта. Заара өзгөрүп кетет, кызарып, анан кан басым көтөрүлөт. Ушул да. Анан анализдери болсо заарадан белок. Бул ошонун ичинен эң көрсөтө турганы бул 1 суткадагы анализ. Зааранын ичинен белоктун саны. Же болбосо альбумин, креатинин катнашы табыш керек заарадан. Ал дагы ошол 1 сутка чогултпай эле альбумин, креатин соотношениесин тапса, ошол көрсөтөт. Канда эритроциттер пайда болот. Кан басым көтөрүлөт дедим. Анан жанагы эменин бөйрөктүн ичиндеги түйүнчөктөрдүн иштеш ылдамдыгы, скорость глубокой фильтрации. Ошону сөзсүз ар бир адам өзүнө 1 жылда бир кармаш керек.
таза кишиники 90'dan 120'ga чейин. Анын көбөйүшү дагы жаман. Ал гиперфильтрация, ал бөйрөктүн күчтүү күч менен иштеп аткан. Анан ал бат эле ылдый түшүп кетет. 60'tan ылдый болсо бул өнөкөт. Оор болуп калат. Чисто натуральный экологиялык таза азыктардан азыктаныш үчүн кымбат болот азыктар. Мисалы кээ бир адамдар билишет, бирок билип турса дагы ошол азыктарды колдонушат да, химиялык азыктарды. Эгер биз мисалы университет бул Арабат университети педагогикалык университет болуп атат да, кичине балдардан чоң адамдарга чейин тарбиялоо, мисалы адам айткандай адам төрөлгөндөн өлгөнгө чейин үйрөнүп жашайт го. Менин оюмча сизге кандай ойлойсуз? Ушул мисалы айтканда ушу тамактануудагы ушундай туура жолдон үйрөтүп, балдарды мектеп программасына дагы кандай болбосун ушундай нерселер киргизсек болот деп ойлойсузбу? Туура сөз аябай таасир берет. Сен айтпадыңбы, туз тамак. Анан канты көп. Диабет келип келет. Анан таттуу тамакты жеп алып отура берсе салмак көбөйөт. Салмак көбөйгөндө бөйрөк дагы чоңоёт. Гломеруломегалия деп коет башында. Анан ал катуу күч менен иштегени бат эле кайра кичирейип кетет. Кичирейип, жанагы уу заттарды алып чыга албай калат. Бөйрөк. Ошон үчүн бул сбалансированный питание деп атпайбызбы, ошондой болуш керек. Бир эле тармактуу эмес. Анан уу, ачуу аябай болбойт. Белоктагы суу айтпадым, 2 литр күнүнө адам ичиш керек. Ал көбүнчө жанагы таш, бөйрөктүн ичинде таш бара пайда болуп, ошогон суу көбүрөөк ичсе, 2 литр болсо, анан этти көп жесеңер, сорпо көп болсо, ал мочевая кислота көп болот. Мочевая кислота анан ал кристаллизация этип ташка келет. Анан көп эле чөптү жей бергенде ал жерде оксалат бар. Оксалат дагы бара көп болуп, ал дагы ташка айланат. Ошондой жолдор бар да. Ошон үчүн туура сөз, туура дарылаш кылыш керек. Анан жанагыдай оорусу болсо ошолорду убагында дарылап, кариес, ангина, любая инфекция, любой, ошонун баары бөйрөккө таасир берет. Тамакка кошулмалардан сахар жана туз адам көп жейт дейт да. Анан ошону эмнеге алмаштырса болот? Же ошолордон баш тартыш керек? Алмаштырбай эле азайтып эле койуш керек. Азайтыш керекпи? Адам көнөт. Кээ бир эл бар дүйнөдө такыр туз жебеген. Кант жебегендер бар. Жашап атат. Бул адамдын клеткалары, органдары аябай мындай көнөт. Оңдойт ошонун баарын өзү деле адам ден соолугу. Ошого бирок жанагы патологиялык жолго түшүрбөй, ооруга алып келген жолго алып барбай, кыймыл, бул кыймыл. Күнүнө 30 минут өзгөргө өмүр бою колдонуш керек. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Ден соолук болуңуз. Бөйрөгүңөрдү сактаңыз.